Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер! Эфирде кайрадан биз «Авторынок Риом» унаа базарындабыз. Бүгүн 2020-жылдын 24-майы. Сиздерге кайрадан автоунаалардын бааларын көрсөтүүнү улантабыз. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, лайк басыңыздар, суроолор болсо, комментарий калтырыңыздар. Биз көрсөтүүнү баштайбыз. Honda Accord, жылы 2002, эки объем, 155 аттын күчү бар дейт. Машина урулган, жасалган дейт. Баасы 4700 доллар. Бул жерде толук түрдө номерлер баардыгы. Азыр унаанын ээсинен алып, сурап көрөбүз, кайсы номерге чалыш керек болгондо. Дагы достор сурашат экен, кайсы номерге чалыш керек? 0507 71 88 71, 0507 71 88 71. Болушу канча болот, болушу? Болушу төрт төрт. 4400 доллар срочно дейт. Достор, номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Компания «Автокат» купит ваш автокатализатор дорого. Купит ваши автокатализаторы дорого. По анализу после. Subaru Forester, эки объем, без турбина, жылы 2003. Состояниясы, достор, жакшы экен, базарга чыгыптыр. Канча аласыз муну? 5800 доллар. Жылы 2003 экендиги эске алып коюңуздар. Номери 0755 04, а жок, 0775 51 04 04 экен, 41 04. Артында өзүнчө, бул жакта самферы бар экен. Toyota Wish, жылы 2003, 1.8 автомат. Сатам же алмашам дейт. Баасы 4900 доллар, номери 504 120 103. Вы являетесь владельцем авто и желаете выгодно менять ее на квартиру? Тогда вам к нам. Компания «КПК Стройинвест» предлагает вам надежные услуги. Мы уже приняли более 300 авто, дорого ценим ваши авто и обменяем на квартиру в. Honda Safalon RF3, ак түстө, состояниясы өтө жакшы экен, достор. Юбкалары дагы таза, крыло ящиктери, капоттору өтө таза экен. Жылы 2002, эки объем. Баасы канча экен? 6000. Эске алып коюңуздар, 6000 доллар айтылыш баасы. Ээси менен байланыш үчүн номер. 9 66 55 45. Дагы бир жолу. 709 66 55 45. 66 55 45, 709 менен. Уважаемые абоненты, желающие заполнить предложение, можете заполнить баланс комментарием. Уважаемые абоненты Мегафон, Билайн, ТВ, Радио Т, вы можете заполнить баланс на любую сумму, пополнение моментально, услуга 5 сомов. Honda CR-V, правый руль, жылы 2002, эки объем, механика, 5300 доллар, номери 706 15 15 65. Коробкасы механика экендигин эске алып коюңуздар. Toyota Ipsum, жылы 2002, объем 2.4, баасы 5800 доллар, номери 705 55 57 75. Ipsum болуш канча экен, экен? Болуш канча экен? 5,5. 5,5. Алам дегендер болсо экен, эмнесин жасаш керек болот азыр? Эчтекесин жасабайсың. Только айдаш керек. Ооба. Май өйдө кетип. Бишкек кабар. Газ менен керек. Достор, дагы бир ак түстө Toyota Ipsum, жылы 2002, 2.4, газ, бензин. Болуш канча болот анда? Канча болот? 5,8 деп атам, 5,5 коем мындай. 5,8 деп атам, 5,5га берем дейт. Состояниясы кандай, беке? Нормально. Привозный мотор турат. Привозный мотор, жаңы. Кайсы номерге чалыш керек, беке? Клиенттер. Могу жанагы. Ушул эле номерге? 705 55 57 75 деген номерге ушул. Сүйлөшөбүз. Эки үчүн бар экен. Мына ушул буусунда газ жок, ушунда газ бар экен. Бир салонун көрүп коелу. Toyota Lex, жылы 2003, объем 1.5, автомат, баасы 4300 доллар. Номери 706 35 55 45. Toyota Oppo, жылы 2002, 1.8, автомат, 4700 доллар. Номери 0712 00 23. Болуш канча экен экен? 4,5 дейт. Subaru Outback, жылы 2006, 3 объем, газ, бензин, баасы 7300 доллар, номери 704 32 50 32. Honda Step RF3, жылы 2002, 2 объем, автомат, родной краска дейт. Баасы 5000 доллар. Обмен ценой доплатой дейт. Сиздер бул унаага үстүнө акча кошуп берсеңиздер, алмаштырам дейт. Номери 501 81 81 13. Бишкекте бар. Болуш канча экен, болуш? Болушу 330 миң сом болсо эле берип салабыз. Сомго эсептегенде 330 миң. Окончательно. Окончательно. А так долларга 4,6 болсо беребиз. 4,6 болсо, э? Азыр алам дегендер болсо, реальный клиенттер келсе да сүйлөшүп, эмнесин жасап келиш керек болот? Эки дөңгөлөк шишка, калганы родной краска менен, состояниясы жакшы. Только баасы келиш керек экен да. Баасы долларга 4,6, сомго 330 миң сом болсо беребиз. 330 Бир миң сом. хозяин, документ өзүндө. Бир хозяин, документ өзүбүздө дейт, 330 миң сом окончательно болот дейт. Жакшы айтты, достор. RF3 родной краска дейт. 330 миң сом жакшы баа болуш керек. Издегендер болсо, көрүңүздөр. Subaru Legacy B4, жылы 2002, эки объем, турбина, 4500 доллар, номери 556 19, номери 555 61 99 61. Honda Accord, жылы 2003, 2.4, баасы 5800 доллар, номери 708 00 09 25. Аккорд болуш канча экен экен? 5,5. 5500 доллар окончательно болот дейт. Subaru Forester, жылы 2002, эки объем, автозавод, турбина, турбо таймер, баасы 5000 доллар, реальный клиент уступили деп жазыптыр. Пробег 252, номери 552 65 63 73. Honda Odyssey, жылы 2000, 2.3, 3600 доллар, номери 554 33 73 37. Toyota Allion, жылы 2003, 1.8 автомат, 164 пробег, 6400 доллар, номери 0748 59 59. Toyota Ist, жылы 2002, 196 пробег, объем 1,5, 4500 доллар, номери 702 922 211. Истин болушу канча экен? 4400 доллар болот дейт. Honda Inspire, жылы 2003, 3 объем, 6600 доллар. Номери 706 333 882. Toyota Camry, 30 кузов, правый руль, жылы 2001, объем 2,4, 6000 доллар, номери 0568 81 13. Nissan March, 2003, 1,3, айтылыш баасы 3200 доллар экен, болуш канча экен? 2800 доллар, номери 703 09 29 93. RAV3, 2001, 2 объем, баасы 5,7 дейт, номери 702 511 061. RAV3, кара түстө, жылы 2001, 2 объем, автомат, 211 пробег, баасы 6300 доллар, номери 508 20 08 88. Достор, биздин бул биринчи чыгарышыбыз аягына чыкты. Видеолор сиздерге жаккан болсо, анда лайк басып коюңуздар. Биз кийинки чыгарышты көрсөтүп атабыз. Дагы деле өтө көп сиздер издеген унаалар көп чыгып атат. Аны дагы тартканга аракет кылабыз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар.